Баджи қызматтың төрағасын мұрдағы орынбасары Райымбек Матраимов УКМК-ның коррупцияға қаршы күресші қызмат тарауынан бүгін 20 октябрьда қармалды. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік мемлекеттік комитетінің мағлұмат қызматы білдірді. Малым болгондой Райымбек Матраимов коррупция фактысы бойынша сотко чейинки өндүрүштүн алкагында кармалды. Ага 2016 жылдан бери бажы тармагында коррупциялык схема уюштурган деп айып тагылууда. Учурда сотко чейинки өндүрүш алкагында териштирүү иштери башталды. Бул арада Мекеним Кыргызстан партиясынын өкүлү Элнура Алканова Райымбек Матраимов УКМКга сурак берүүгө өзү келгенин айтып чыкты. Нариман Түлеев Бишкек шаарынын биринчи вице-мери болуп дайындалды. Бул тууралуу шаардык мэриянын маалымат кызматы билдирди. Эскерте кетсек, вице-мер кызматын буга чейин Алмаз Бакетаев ээлеп келген. Бакетаев эми мэрдин турак жай коммуналдык чарба боюнча орун басары кызматына дайындалды. Ал эми Алимбек Абдылдаев мэрдин кеңешчиси болду. Тиешелүү буйрукка шаардын мэри Азиз Рахматов кол койду. Белгиле кетсек, Нариман Түлеев 2008 жылдан 2010 жылга чейин Бишкек шаарынын мэри болгон. Кыргызстанда 41 суткада коронавирустагы 2 кишинин өмүрүн алып, бир күндө вирустагы 384 кишиден жаңы табылды. Өлкөдө коронавирус алгачкы жолу расмий аныкталган март айынан бери оору жугузуп алгандардын саны 52910 кишини түздү. Анын 46139 сакайды. Статистика боюнча учурда вируска чалдыккан 2695 стационарда, 2481 үй шартында дарыланууда.